Саламатсыздар ма? Менин есимим Амангүл Талгат кызы. Биздин пәнибиз электр жүйөлөр теориясы жана чолпон техника. Биринчи дарс тұрақты электр тогу жана оны сипаттайтын жанарлар. Дарстын жоспары электр жүйөлөрү, негизги параметрлер, тұрақты жанарлар ток, ток жүйөлөрү. Ар түрлү шарттар менен тогу жүйөлөрүнүн катыктыгына байланыштуу электрлер биринчи топко бөлүнөт. Биринчиден электрлердеги электр тогу, яны алар металлдарга электр тогу дегенimiz заттын курамындагы зарядталган бөлүктөрдүн электрден башталган козгалышы. Электр тогунун багыты ретинде эң зарядталган бөлүктөрдүн козгалыш багыты алынады. Яны E тең 1.6 көбүтүү менен эсептелет. Бул бир электрон зарядынын абсолют чамасы. Ал электр тогунун шамасы ол I тең Q бөлүнгөндө эки E N бөлүнгөндө. Ток күчүнүн өлчөмдөрү деректерде амбир алынады. Сонун катар түрүндө бириктерди колдонулады. Яны килоампер, миллиампер, микроампер деген сыяктуу. Бир ампер кулом бөлүнгөн секундка тең. Осы жанагы биринчи теңдөөдөн кутин айтып чыкты. Өткүчтүн көлдөнүн чыгышы аркылуу космодинамиктин бөлчөктөрү жарыяты ток күчүнүн убакыттын көбөйүшүнө тең болот. Убакыт боюнча шамасы жана багыты тұрақты болатын ток тұрақты ток деп аталады. Ал эгерде багыты жана шамасы убакыт боюнча өзгөрүп тұратын ток, бул айнымалы ток деп аталады. Эгер токтун багыты жана шамасы убакыт боюнча периодтук түрдө өзгөрүп тұратын болсо, анда ондай ток периодтук ток деп аталады. Ток шамасынын өткөрүштүн көлдөнүн чыгышына катнашы ток тыгыздыгы деп аталады. Ток тыгыздыгын өзү аркылуу белгилейди. Ток тыгыздыгынын өлчөм бирлиги ретинде 1 бөлүнгөн миллиметр квадрат алынады.